Досум, кеттик. Жок, алдыңызбы? Ооба, алдым. Өзүбүздүн ата мекендик суусундуктардан албайбыз, досум. Эмнеге? Хотя бы ошо менен мекенге бир аз салым кошкон болот элек да. Өзүбүздүн да өндүрүш бар го. Эми, досум, анчалык акылдуулуктун кереги жок. Мен албай койсом, бир эле мен албай койсом, экономикабыз өнүгүп кете беле? Эчтеке өзгөрбөйт, досум. Андан көрө эмне кылабыз? Туура, мен алганыңызды коюп бериңиз, мен андай суусундук ичпейм. Кеттикпи, досум? Каяка? Шайлоо, городской кеңешке шайлоо болуп атыптыр, ошолор шайлоого катышып келели. Жок, каяктагы шайлоо? Эмне кылабыз барып? Биз катышып добуш бергенибизден бир нерсе өзгөрөбү? Өзүбүздүн шаардын кеңешине өзүбүздүн адамдарды, элчилерибизди өзүбүз тандайбыз да. Жок, досум, ошого короткон убакыттычы андан көрө барып туруп нормально иштеп алса болот да азыр. Өзүбүздүн келечекти өзүбүз тандайбыз, досум. Жүр, катышып келели. Сенде эмне кетти? Өзүңө жаккан депутат тандайсың, болду. Досум, биз добуш берген менен бир нерсе өзгөрөбү беле? Андан көрө кеттик, дос, иштерибизди кылайлы. Ошо тезирээк ишти бүтүрүп Азыр офиске кайра кирип эле алсак, э? Сразу бүтүрүп салабыз, досум. Бирөө урушуп атабы? Ажыратып койбойлубу? Жок, эмне кылабыз, досум, аралашып? Өздөрү бүтүрүшүп алат да. Кой, ажыратып коелу, урушуп атат эки аял киши окшойт экинчиси. Койчу, жүрчү. Досум, биз аралашкан менен эчтеке өзгөрбөйт, эмне кылабыз? Ар нерсеге аралаша бербейличи, андан көрө иштерибизди жөн эле бүтүрөлү. Кетербиз ушу аралашып. Өздөрү чечип алат да, досум. Азыр милиция, больница болот, анан ошо менен чогуу жүрүш керек болот да. Кеттик эми андан көрө. Досум, койчу, жыйнашчычы ошо оюнуңду. Качанга чейин ойнойсуң? Эмнеге? Э, бир бизнес кылбайлыбы кичине? Ол баягыдан бери отурган пландарды түзүп, бир иш кылайлы, досум, бир бизнес ойлоп табайлы. Брендибиз өзүбүздүн бренд болсо, досум, азыр өзүбүздө өндүрүп чыгып, анан чет өлкөгө да экспорт кылабыз. Азыр аракет кылайлы кичине. Мына, PUBG ойноп атасың эртең менен кечке чалсам деле ошо PUBG мененсиң. Качан бир иш кылабыз, бир өндүрүп? Досум, биз бизнес баштасак, бир нерсе өзгөрөбү беле? Андан көрө жөн оюн ойной берели. Бизнесибиз менен мамлекет өнүгүп кете беле? Өнүгөт да. Биз отура берсең, бир нерсе болобу? Аракет кылышыбыз керек да. Жок деген PUBG кылсам, эмне болот? Мына, ошол эле кетирген убактыңы бир аз иш кылганга аракет кылайлы, өндүрүп чыгайлы бир нерселерди. Хотя бы иштеш керек бир жерде. PUBG ойноп атасың эртең менен кечке, атаңдын акчасын жеп. Давай, бир иш кылайлы. PUBGден бир пайда албайсың, чын айтканда. Менде даяр идея бар, досум, ошону кылсак. Мына, азыр сонун пландар менен кетип атабыз. Качан өзгөрөбүз анда? Мусорларды таштабай. Досум, эмне таштадың мусорду? Эмне болот? Таптаза көчөгө мусорду ыргытасың. Мусорный урнага таштасаң андан көрө. Эми кичине мусор таштаганы менен көчө мусор болуп кетпейт го, досум. Ошон үчүн, досум, сен жакшылыктын үлгүсү болушуң керек да. Эмнеге? Сен таштасаң, сенин артыңан бирөө көрүп, ошону кайталайт. Адам болойлу. Чыңгыз Айтматов атабыз бекерге айткан эмес экен. Эмне деп айткан? Адам үчүн эң кыйын күн сайын адам болуу деп. Ошону эсте тут, досум. Сен өзгөрсөң, мен өзгөрсөм, анан коом өзгөрөт. Ар бир нерсени, жакшылыкты өзүбүздөн баштайлы. Биз адамдарга, коомго жакшылыкты көрсөтөйлү, адамдар бизди.